Аю Холдинг ассоциациясынын чакыруусу менен индиялык ишкерлер делегациясы Кыргызстанга келди. Бизнесмендер Аю Холдингдин көп түрдүү ишканалары менен жакындан таанышышты. Делегация өкүлдөрү компания техникалык параметрлери боюнча дүйнөлүк стандартка жооп берерин баса белгилеп, мындан ары иш алып барууга кызыктар экенин билдирди. Эки тараптуу жолугушууда кызматташуу маселелери талкууланды. По приглашению руководства ассоциации «Аю Холдинг». Биздин компаниянын чакыруусу менен Индиядан бизнесмендерден турган делегация келип олтурат. Жолугушуу учурунда туризм, экспорт жана импорт тармагында кызматташуу тууралуу сүйлөшүүлөр болду. Баары жогорку деңгээлде өттү. Биздин бизнес жаатындагы кесиптештер кызматташууга даяр. Жакынкы жылдары Аю Холдинг индиялык ишкерлер менен туризм, фармация, соода саттык, эл керектөөчү каражаттарды чыгаруу тармактары боюнча иш алып бара баштайт. Бүгүнкү жолугушууда конокторго компаниянын жаралуу тарыхы, алып барып жаткан иштери тууралуу англис тилинде даярдалган видеоролик көрсөтүлдү. Industrial, agro-industrial, agricultural, construction sector. Namaste, my name is Charu Das. I'm the founder director of CD Foundation, New Delhi, India. Мен Аю компаниясынын ишмердүүлүгү менен таанышып чыгып, абдан суктандым. Буга чейин биз өз алдыбызча интернет аркылуу ишкананын сайтына киргенбиз. Сайт абдан жакшы түзүлгөн, бирок англис тилинде маалымат таппай койгонбуз. Ошондуктан жаңылык жана видеолорду англис тилинде көбүрөөк жайгаштырууну сунуштайт элем. Себеби бизде, Индияда, көпчүлүк жарандар мамлекеттик тилден сырткары англис тилин дагы жакшы билишет. We are here with the trade and cultural delegation. Чет элдик делегация өз кезегинде Аю Холдинг ассоциациясынын өкүлдөрүн жумушчу сапар менен Индияга чакырды.